Бүгүн абдан жакшы күн болуп атат. Бүгүн ошол биздин жекеме кезектеги жекеме жеке оюнубуз, ачык чемпионаты өтүп жатат. Жакында эле, бир ай мурун, биз ушул жекеме жеке оюндун расмий түрдө көк бөрүнүн катарына, федерациянын катарына өзүнчө лига катары киргизип, жетекчисин Шергазы мырзаны бекиттик. Бүгүн биз ушул Шергазы байкенин демилгеси менен жана биздин демөөрчүлөрдүн жардамы менен ушундай бир жакшы ишти баштадык. Буюрса, бул иш, биз ойлойбуз, ушул азыр календарный пландарга киргизип атабыз. Ар бир көк бөрү федерациясынын расмий турниринин астында ушундай жекеме жеке оюну сөзсүз түрдө өтөт, кудай буюрса. Биз ушул жекеме жекени эл аралык деңгээлде оюндарды өткөргөнгө дагы пландарды астыбызга койдук.